Eski doğru menen жаңы замандын айырмасы эмнеде? Албетте заман алгалаган сайын адамдарды тең укуктуу кылган мыйзамдар жазылып, бардык пукарлар ага кыңк этпей баш ийиши шарт. Башкасын айтпаганда дагы биздин укуктук мамлекетте мына ошондой болушу керек. Бирок сөз жүзүндө андай болгону менен чын-чынында бийликтүүлөрдүн, билектүүлөрдүн заманы жүрүп, алар мыйзамды каалагандай калчаган фактылар четтен кездешет. Биз бүгүн ошол адамдар тууралуу, аларга байланышкан коррупциялык схемалар тууралуу кенен сөз кылабыз. Азаттыктын ыңгайсыз суроолору курулуш тармагындагы башаламандыктарды иликтейт. Сиздер менен мен Али Токтоконов, жарым саат бою бизди көрүңүздөр. Өткөн жылдын сентябрындагы Жал кичи районундагы 108 батырлуу бул эки үй коргоо министрлигиндегилерге тапшырылган. Бул үйдү Кытай мамлекети салып берген. Анын ачкычын тапшырып жатып президент Атамбаев дагы батырлардын сапатына тамшанып ийген жайы бар. Бирок ачылыш учурунда президент Атамбаев аны алдап жатышкандыгын, бул жерде коррупциялык схемалар чийилгендигин, батир бөлүштүрүү адилетсиз жүрүп, ал жетим-жесир майыптарга жетпей, жетекчилер тарабынан илинип кеткенин билдиби экен же билбеди экен, биз аны билбейбиз. Эмесе сөз башынан болсун. Мынан күйгүзүп шамды. Бияктан мынтеле кол жейбиз. Самында душ иштебейт биз тигиле туугандардыкында же болсо тааныштардан сууга түшүп жумуп келебиз. Бул жактан биз ошол чай газды алып келип алганбыз, тамак бышырып жейбиз азыр. Чай кайнатып газ баллону менен. Анан бул чарага келгенде суу толтуруп алабыз көп болуш үчүн, же идиш аяктарды жууган үчүн. Анан бул жакта ошол тамак ашты бышырып эле, анан бул бияка сууларды толтуруп, ошол жака эле чайкап, тияка раковинага төгүп. Альбина атасы каза болгондо 9 жашта, иниси 4-тө болчу. Нуржан Акимканова эки баласын 15 жылдан бери жалгыз тарбиялап келет. А бул заң караган бөлмөлөрдөгү 19-чу кылымдык көрүнүш батир эксплуатацияга берилбегендигинен улам. Анткени бош турган батирдин эшигин Акимканова өзү эле ачып кирип алган. 12 марттан бери жашагандан бери бирөө да келген жок, бул биздин үй бошотуп бергиле деп. Ошол ушинтип жашап атабыз азыр. Сиз эмне үчүн бул үйдү талашып атасыз? Мен өзүм жолдошум 2000-жылы каза болгондон баштап мен биринчи очередте турганмын. Биз дагы ушул үйдүн салынышын биз деле күткөнбүз. Негизи убактылуу беренеде жазылып турат. 20 жыл слуга деттери барларга жана жолдошу иштеп жүрүп каза болгондорго жана көп балалууларга жана балдар инвалиддерге деп. Мен ошону караганда мен өзүмдүн 20 жыл услуга элетим, жолдошум жана иштеп жүрүп каза болгондук эки укугум болуп атат да. Сержант Акимханова эки укугун тең тастыктаган документтерин көрсөттү. Мындан улам өткөн жылы убагында ушул батирди алып, жашоо шартын жакшыртыш үчүн далай чуркап, министрлердин эшигин тыткан. Бирок жаңы үйдөн батир ыраа көрүлбөй, тээ Бишкек четиндеги мурда өзү жашаган жайдан эч айырмаланбаган мына бул үйдү сунушташкан. Бул болсо мында офисный здание болгон. Аскер кызматчыларына жетишпегенде ушул офисный зданияны ушул аскер кызматчыларына ушул офисный зданияларды бөлүп үй кылып берген. Ал мында жашаганга макул болбой, министрлик эптеп эле үй бердик деп кутулуп кетүү аракетинде деп, башкалар да эле жаңы үйгө кириши керектигин айтат. Бул жерде мурда ушул квартираны офисер жашап, азыр ушул жалда квартирага улучшение жилищных условий деп көчүп кетишкен. Кызматтын абалынан колдонушуп бүт ошо чоңдор жогорку должностьто отурган адамдар вот ушуларды кылып атышат да. Бизге окшогон байкуштарга мынакей алсаң ал, албасаң кой деп ушундай үйлөргө тыгып атышат. Акимханова курулай сүйлөп жаткан жок. Коргоо министрлигиндеги чиновниктер, тагыраагы үй бөлүштүрүүчү комиссиядагы 13 офицер жана мурдагы министр мыйзамсыз чечим кабыл алганын аскер прокуратурасы да ашкерлеп кылмыш ишин козгоду. Биринчиси бул Железный кодекс боюнча жана закон о статусе военнослужащих деген мыйзам бар. Ошолор боюнча уже квартиралар по месту службы. Именно ошол жерге берилиш керек болгон. Башка
населенный пункта жашап калган аскер кызматкерлерине берип калган. Ал экинчи основной несе мыйзам бузулуу бул жерде өздөрүңөр билесиңер, порядок предоставления квартирне очередность деген болот. Очередке карата ошо үй жай салынганда ошо квартира бөлүнүп бериш керек. Андан да ошол эмнеге льготалары бар бул жерде. Внеочередной, первоочередной деген болот. Бул майып болгон эмнелер көптөн өздөрү майып болгон, ошолордун семьялары көп балалуу, разнополый эмне болгонда. Аскер кызмат өткөргөндө каза болуп калган семьялары ошондой эмнелерге определенный категория бар, ошолор внеочередной биринчи очередь каралып болуш керек. Ошолор каралбастан башка мурда үй жай менен уже обеспечение болгон эмнеге аскер кызматкерлерине эмне батир берилген учурлар бар. Аскер прокурорунун айтымында тергөөнүн жүрүшүндө Акимканова сыяктуу биринчи кезекте батир алышы керек болгон 20 киши такталган. Аларга батир берилмек тургай талапкерлиги да каралган эмес. Дагы бир кызык жагдай Коргоо министрлигинде жана генералдык штабта миң чамалуу аскер кызматкери кезекте турганына карабастан жаңы батир таптакыр башка структура аскер сотунун төрагасы генерал-майор Нурлан Ашымбековго берилип кеткен. Мындан тышкары аскер прокуратурасындагы 2 жогорку чиновникке берилгендиги тууралуу да маалымат бар. Бирок бул боюнча аскер прокурору тергөө кызыкчылыгына шылтап маалымат берген жок. Аскер кызматындагыларды тергеп соттогон орган аскер прокуратурасы жана аскердик сот. Демек үй бөлүштүрүүчү комиссиядагылар алдын ала аларга пара сунуштаган деп шектенсек болобу? Мындан да кызыгы, үй бөлүштүрүүчү 13 кишинин 9-у, тагыраагы Коргоо министринин орун басары, комиссия жетекчиси Жаныбек Капаров баш болгон комиссия мүчөлөрү полковник Элеманов, полковник Насиров, подполковник Базарбаев, полковник Эсеналиев, полковник Мурзабеков, полковник Абдрасулов, полковник Матисаков, полковник Орозматовдордун фамилиясы үй алгандардын катарында жүрөт. Дагы бир кызык жагдай, аскер курулуш мамлекеттик ишканасынын жетекчиси полковник Калхожоевка да батир берилген. Комиссиянын чечими мурдагы министр Таалайбек Өмүралиевдин колу менен бекемделген. Комиссия бүт болгон колунан келишинче ошо справедливо, честно распределять этот дан. Эчтеке уурдалып кеткен жок, частный собственностько өтүп кеткен жок. Ал жерде кандай кылмыш иш бар экенин мен дагы билбейм да. Мисалы ошол учурда жанагы Коргоо министрлигиндер өздөрү кезекте турса, башка структурадагы аскер сотунун төрагасына үй берилип кеткен деп эмне коюп атышат да? Мага ошондой тиги жогорку соттун председателинен кап келдим, мен комиссияга карап көргүлө деп бердим. Комиссия карап көрдү, туура деп берсе болот да эметишти тиги өмүр бою ошо генерал деп военный соттун председатели ошо квартирасы жок жүргөндө ошол бир орусча айтканда бир позор болуш керек да. Офицерлердин бул батирлери киреше булагына айланып ижарага берилген учурлар бар. Ушул эле үйдөн орну чогалган атын атагысы келбеген офицердин айтымында мындагы батирлердин бир нечеси ижарага берилген. Алардын бири Түркиядан келишкен бул үй бүлө. Биз газетеден кираламыштык бурайы. Бурайы эми? Эвет, газетеден ыйлан көрмүштүк. Бул жер ижарага берилерин гезиттен көрдүк. Келип көрүп, аскердик үй экен. Кийин проблема болбойбу дедик. Анткени Түркияда аскерлерге берилген үйгө чет элдиктер киргизилбейт. Бизге эч кандай проблема болбойт дешти. Үйдүн ээси Ошто иштеп, үй бош калыптыр. Ижара акысы 450 доллар. 3 бөлмөлүү. Үй аябай жакшы экен. Ошо жерде кираламак истеди, яны кираламыш. Азаттык экинчи тараптын пикирин сураганда Коргоо министрлигинин атынан генералдык штабтын жетекчисинин кеңешчиси телекамерадан сүрдөбөгөн Токтогул Какчекеевди жооп берүүгө жумшашты. Ал үй бөлүштүрүү боюнча кинелердин баарын четке кагууда. Алар деген бүгүнкү күндө эч ким мыйзамсыз үй алган жок, аны комиссия чечкен. Комиссия коллективдик орган, алар чечкен. А дегенде бул шылтоо шыноону коюш үчүн ошол комиссиянын чечкен талдап туруп комиссияны күчүн жокко чыгарып сот аркылуу жаңы комиссия дайындап караштырыш керек. Жөн эле келип туруп одон эле камаш керек, жоготуш керек, үйүн кайтарып бериш керек. Бул туура эмес. Жок, мен камаш керек деген жокмун, бирок комиссиянын мүчөлөрүнүн дээрлик бардыгы өздөрү алып алып атпайбы? Алар эмне адам эмес бекен? Алар эмне? Алар эмне? Эмне алар аскердик кызматта иштебеген бекен? Кызык да эле. Эмне үчүн кызык? Кызык эмес. Ар бир адам үй алгысы келет, мүмкүнчүлүк болуп турганда. Мына тигил алды дейт, бул алды дейт, тигил үйүн алмаштырыптыр дейт, бул үй. Бул жерде мындай да. Эгерде бирөө үй турмушун оңдосо, мисалга, 2 комнатадан 3кө көчсө, 3дөн 4кө көчсө, ошол үйлөрдүн баары экинчи иретте кайра бөлүштүрүлөт. Ошол эле аскерлерге.
Логика боюнча эми бул маселеге аскер соту гана чекит коёт. Офицердин жесири Акимканованын иш аракетинде да ошол эле сот баа берет. Бирок ал жаңы үйдөн эми чыкпайм дейт. Мен эми буйурса бул жерден чыкпайм. Мында эки укугум бар. Мен кирип алдым, мен жетим балдарыма колдору тийип көрсүн. Ошо өкмөттөн. Баса белгилеп кетүүчү жагдай. 108 батирди жалаң эле чиновниктер алышкан жок. Алардын арасында татыктуулары да көп. Ошол эле аскер чиновниктери да өңчөй ак колдор деп айтыш кыйын. Алар да кыйын күндөрдү көрүшкөн. Баткен согушунда от кечип огаралагандар. Ошентсе да алардын аракетинде кылмыш бар же жогун сот чечет. Аскер сотунун төрагасы да батир алды деп документ тастыктап жатканда анын чечимине ишениш коюш сиздин эрк. Башкаларда жыл сайын ондогон имараттар курулуп колдонууга берилүүдө. Баракелде шаарыбыз жаңылануууда, өсүүдө дейли. Бирок алар канчалык мыйзамдуу курулууда деп кызыгып иликтеп көргөнүбүздө, четинен эле алып караган ар бир имарат мыйзамсыз курулуп жатканы аныкталды. Аларды текшерүү кызматтар текшербесе, сапатына ким жооп берет? Жана аларга ким ишенет? Кызыгы, мына ошондой мыйзамсыз курулуштарды куруп жаткандардын арасында тилекке каршы мамлекеттин эки тизгин бир чылбырын чойгон жогорку даражадагы кызматтарда иштеп жүргөн адамдар да бар. Чокморов Манас көчөлөрүнүн кесилишиндеги бул имарат курулушу кап качан башталса да белгиленген убакта бүткөн жок. Анткени жер төлөсүнө гана уруксат алып калган кабаттарына алган эмес. Тактап айтканда калган кабаттарынын сапаты, коопсуздугу инспекторлорго белгисиз. Ал аз келгенсип 9 кабат деп документте көрсөтүлүп, иш жүзүндө 11 кабат салынган. Айланасында авто коюучу жай жок. Курулуш эрежеси боюнча башка имараттардан тиешелүү аралыкта алыс эмес. Эгер кулап калчу болсо, жанындагы мамлекеттик мекемени да Манас көчөсүндө басып калуу коркунучу бар. А кулап калбайт деп эч ким кепилдик бере албайт. Анткени ЭКТХ инспекциянын тастыктамасын албагандыктан сейсмикалык коопсуздугу белгисиз. Биз эки жолу акт жазганбыз. Предписание жазганбыз, аткарган эмес. Ошол предписаниесине протокол жазып туруп, буларга постановление кылып туруп, 10,000 кийинки жолу 20,000 штраф салганбыз. Анан данный времяда сотко жазылган, бир 2-3 ай болуп калды. Андан кийин уже УВД-га да жазылды да, постановление. Иш сотко өткөндө курулуш убактылуу токтой турушу керек болчу, бирок андай эмес болуп чыкты. Же ишкана жетекчилиги баарын бүтүргөндөн кийин кагаздарын кандайдыр бир жол менен бүткөрүп алууга кудурети жеткен адамбы? Кантсе да алардын пикирин сурап көрүү аракетибиз таш капты. Өзүн Искастрой курулуш компаниясынын прорабы деп тааныштырган жигит кеп сөзгө келген жок. Я, мен сага нормально айтып атам. Азыр балдар чыгып туруп, мен чакырмайм. Айдап. Жок, чакырмайсыз мен. Башка экен. Макул чакырмайсыз. Такалап туруп чыгарыш керекпи? Жок, сиз эмне коркутуп атасыз? Мен журналистмин. Мен сага нормально айтып атам. Жок, мен журналистмин бул жерге. Мен бул жерге мыйзамдуу негизде келдим. Чыктып атам, эй. Документин архивден көтөрткөндө иттин өлүгү кайрга көмүлгөнү кашкайып чыкты. 100 сотук жерге 10 этаж офис болгондо эч кандай нормага туура келип өтө албайт деп муну мен кесе алам. Проектсин жазаткан эмес, сагалашын алып келген эмес, проектсин экспертин өткөргөн эмес, ПДП жок, проект застройка жок. Бул жерден булар полным ходом жооп бериш керек мыйзамдын алдында. Бул эми эмгек кетти да. Эмне үчүн уруксат берип коюп атасыздар мыйзамсыз экенин биле туруп? Бул мыйзамсыз деп мен айтып атам. Аны берип аткан киши мыйзамды деп жанагы ошол жерге кол койгон кишиге турулап берип атпайбы? Мунун бардыгы жана следствиеде жооп берет. Мындан тышкары аталган фирма куруп жаткан жалдагы бул имараттын таржымалы да кудум биринчисиндей. Мындан улам тоң моюн фирманын лицензиясын кайтарып алуу боюнча иштер жүрүүдө. Алими Жалкыч райондогу бул имарат келечекте медициналык клиника болушу керек. Мурдагы депутат жана мурдагы вице-премьер-министр Гүлнара Асымбековага таандык. Инспекторду чакырганыбызда ал бул жерди тескегенге таптакыр алы жетпей жатканын айтты. Башкаланы самовольно ашталган. Ал кандай ушундай? Эми документтер ар жерде жокчу. Анан архитектура бизде 0 отметка деп коюп, 0 чейин уруксат берип койгон. 1 этажга чейин да? 1 этажга чейин. Андан кийин биз туура эмес берилди деп кат жазганбыз архитектурага. Ошого аттын негизинде сот ачып, кийин отмена кылышты. Отмен этипчи. Андан кийин курулуп атты. Биз канча жыл наказание кылдык. Биз өзүбүздүн статьябыз бар, штрафта салдык. Сотко берип жибердик, ал иши сотто. Соттогу материалдардын негизи курулушу токтош керек эле да? Токтош керек болуп атпайбы? Бирок азыр курулуп атат. Ооба. Эгер сот туура иштесе, бизде мыйзам боюнча бир эле статья бар. 454 деген.
Анда штраф сасын осын. Или перевести первоначальное положение в код. Штраф сасын осын болында... Штраф салып тұр. Штраф салып тұр. Штраф салып бұзыш керек, да? Бұзыш керек. Ема сотқан ешеп білмейіз. Құручы тараптарында пекерін ұқмаққа тешелу кешіні чақыру ұзды сұрандық. Ал кеше бір сағаттан кейін келді. Я сел, я вообще здесь никто. Что, Анда Ким, чакрбаду, бехнул. Чок, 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 пайкес. Качкан сдал. Дай им камеру, что ты? Сиз, вы плетпенс, без кушек шин гуту аттак бы? Ну, будем. Анда Ким, Анда Ким, гейк, Че, без чак, айт падах бы, я хотя еще люби шин чакр деп, сиз. Сиз, то, она бар сура верли, да, пара. Ну, шо, айт, ан, я не, очер тур датас. Че, че, снимать, не имел, че? Чок, сиз, качпан сдай. Че, сиздердин позицияны угуп атабыз. Нулевой цикл карашы алганбыз. Бирок нулевой циклдан бул жерде аз бүтүп калды. Жок, анда не, анда эми параллельный проектирование строительства карашы алганбыз. В то время, когда она выдавала. Сейчас, я не знаю, сейчас выдают нет, но в то время алганбыз. Жок, азыр барбы, жокпу уруксат, но бардык. На параллельный проектирование строительства бар. Проект у нас нет, у нас корректировка проекта болгон. Мы сейчас на согласование отдали корректуру деп. А по изменению корректура бергенбиз. А проект согласован. Макулдук берилгиче сиздер койтушуңуздар керек эле да, куруптук контурбайсыздар. Я у нас параллельно проектирование строительства уже бар деп койдум. Бар кыз. С собой нет у меня сейчас. Компания өкүлү жалган айтканы архивти көтөргөндө эле тастыкталды. Көрсө, курулушка уруксат 2011-2012 жылдары Асынбек Айым вице-премьер болуп турган кезде алынган экен. Параллельно проектирование да жок. Бизге калпайт демек. Эмне калпайт? Например, özünü uçaktağına salıp ulusat kağıtlar çok salıp alsa, bunu ulusat kağıtlarında yaza, eğer de gen planğa, gradasyon dokümanlarına tora gelse, gen planğa, PDP'ğa, proyekt zastroyka tora gelse, anda ulusat kağıtlarına form tet. Uşul obyektin uzak koyun tet, расчёттон жаса, проект жаса, барын өттөп айтабыз. Ушул ишти сиздин көзөмөлдө болобу? Мында аягына чыгат деп ишенсек болобу? Не, конечно, болот. Бүгүнкү күндө мына силер менен сүйлөшүп аткандан кийин, бул эми тем более силер КТРдин беребиз деп атасыңар, муну бул агылашка болуп кеткенден кийин бул барып сөз көзөмөлдө болот. Албетте, убадага муйюп ишенгибиз келет. Анткен менен Мамбетовтон мурда иштеп кеткен директор Каныбек Нарбаев да буга чейинки ыңгайсыз суроолорго жооп берип жатып, мыйзамсыз салынып жаткан объектилер катуу көзөмөлгө алынаарын, атургай айрым курулуш нормаларына сыйбагандары сүрдүрүлөөрүн айткан. Эми азыр бул боюнча иликтөө жүргүзөбүз. Муну айтпадымбы, бүгүн эле тапшырма бердик. Ал объекттин токтоп турганын иликтөө жүргүзүп, ошол ким күнөөлүү болсо мен ачык чыгарам. Кто занимался? Исанова Токтогула. Берлеч, делай. Я. Эксперта пригласить. Я, давай сюда пригласи. Мы держим на существующей заправке Немези. Здание завода, да? На марке. Мына бул жерден буквально бир 2,5 метр гана аралыкта жаңы курулушту берип атат. Бул деген туура эмес. Ошондуктан мен приказ менен бүт бардык, муну админе детен бардым. Заключение госэкспертизы, мына архитектурадан макулдашкандардын баардыгын админе детип туруп, курулушту уже полный токтотуп, немеге чейин сунуска чейин жеткизебиз. Тилекке каршы Нарбаевдин айтканы суу кечкен жок. Токтогул Исанов көчөсүндөгү ал имарат азыр бүтүп, эң сонун иштеп жатат. Муну кантип кабыл алдыңар деген суроого мамлекеттик курулуш агенттиги Экотех инспекцияны көрсөтсө, ал кызмат кайра беркиге шылтоодо. Чын чынында курулган имараттарды кабыл алууда аталган эки кызматтын тең өкүлү катышып уруксат беришет. Ошентсе да азырынча Мамбетовдун убадасына ишенип туралы. Бул темага дагы кайрылабыз. Өткөн жылы Бишкекте башка майда курулуштарды эске албаганда көп кабаттуу 170 үй курулган. Алгачкы экөөнүн эле көрүнүшү ушундай болгондон кийин калгандары канчалык соо экенин айтыш кыйын. Юрий Лужков Москванын мэри болуп арааны жүрүп турганда анын миллиардер аялы Елена Батурина Москванын картасын үңүлө карап туруп бир жашыл точканы көрсөтөт дагы Юра ушул жерди мага бер деп суранат. Юра аны карап чочуп кетип жок бербейм деп жооп берет. Таң калган Батурина эмне үчүн берип эле жүрбөдүң беле дейт. Антсе Лужков бербейм дегенден кийин бербейм да, бул деген Кремльде деген экен. Албетте бул анекдот, бирок анекдотко окшогон ушундай чындык биздин Кыргызстанда да бар. Оштогу ырыстуу жерлердин баардыгын бир эле киши алып койгон дешет. Документалдуу тастыктай албаса дагы эл оозунда мына ушундай сөздөр көп. Ал кишинин атын көпчүлүк уккан менен өзүн бир дагы көргөн эмес. Оштогу Атамбаевдин даңазасы Бишкектегиден кем эмес, аны даңазалуу кылган атагын арттырган анын курулуштары жана курулуштарына байланыштуу чыр чатактар. Эмесе мына ушуга кенен токтолгон оштогу сюжетке кезек берели.
Оштун түштүк чыгышындагы бул аймак 2 жыл мурда парк катары элге кызмат кылчу. Шарты жакшы болбосо дагы жергиликтүүлөрдү тейлечү. Ал жердеги жашоочулар 3 гектардай аянттагы паркка кантип көз көрүнүү үйтүрүп калганын жакшы билишет. 2007 жылы мэрия мыйзамды бузуп, бул жерди ижарага берген жеке ишкерлерге. İşkerler olsa icarağa 5 yılda alınan yerdi, parktı, satıyı işti. Bu ne gizli özü korrupsiyonlu schemada, bayağı schemada otpayız o. Satılıp ketken, oşodan beri bu yerde üyelerde kurup, bana özü cintikti körü otasınlar. Yanımızda tüberkülozlu dispanser olad, bunlar gelip es alıp geçti baldar. Orukçan baldar, baldarga Tosup salıştı parkta. Kayaka varışat oruçan baldar. Göp jıldık daraktar var bolçu. Çınar var bolçu. Macirümtal, Karagay, Arçalar var bolçu. Göp jıldık. Göpten ve Döskan, Ayvay sonun. Hem oşu daraktardı bıltırkı 14. jıldağı ısıktı, aptapta bir daha su koyvay uşunday. Rahimsizlik yol menin jok kılıştı da. Sotturgu bizi şenişteli bolboy kaldı. Ak nerseni kara dep, kara nerseni ak dep çıkar peri batışat. Bardığı bayağınday korrupsiyalık emege belçesinden batışkan. Буга чейин аймактын тургундары нааразычылык акциясын өткөрүшүп, өз пикирлери, маалымат каражаттарынан орун таппаганда интернетке да жайгаштырышкан болчу. Детский игровой площадка кылам деп ойноп турган качелерди коём деп. А кийин постепенно уже каким-то образом красный кирик алганын билдим точно. Азыр уже козуй, яны козуй алып тастап алыйча. Ал козуй кылганда иштеп берди. Ким турат? Ну Атамбай жалы турат уже. Бирок тиешелүү кызматтар кагазга таянып, бардыгы мыйзам чегинде болгонун көрсөтүшүүдө. Ош шаарынын азыркы түзүлүп аткан генпланын ачып караса, ал жер ошол категориядагы бак же сквер эмес, ал коммерческий, общественный деген эмеде турат экен. Ошонун негизинде ал жерге көп кабаттуу үй курууга берилген. Ош шаарындагы Петров жана Исанов көчөлөрүнө көп кабаттуу үйлөрдү курууга жердин максаттуу пайдаланышын калпты тейлөөдөн көп кабаттуу турак жай куруу максатына өзгөртүү Ош шаардык мэриясына милдеттендирилсин деп милдеттендирип атабыз. Студиянын соттун чечимин биз эч ким өзгөртө албайбыз. Санеп станциянын ошол жерге долбоорлоого берген заключениясы турат. Значит, ушул кагаздардын баары болгондон кийин ал жерге курулуп аткан курулушту мыйзамдуу деп эсептесе болобу? Кагазда баары туура болгону менен, кагазда башка адам ээси деп көрсөтүлгөнү менен, шаар тургундары бул иштин артында Ички иштер министрлигинин Ош аэропортундагы аба транспорту бөлүмүнүн башчысы Жалил Атамбаев турат деп шектенишүүдө. Алардын айтымында Оштогу Атамбаевдин мындан башка да бир топ бизнестери бар. Аймактагы эң таасирдүү адамдардын бири. Парктагы курулуш боюнча жогорку кеңеш депутаттарына да айтышкан, бирок андан майнап чыккан эмес. Мэрияда бул аймак боюнча соттошууда. Ал жерге барып ушул ишти кандайдыр бир токтотуу же болсо бир тоскоолду жаратайын десең, ал деле жеке ишер катары чыгат экен. Менин укугум кайда депчи. Биз ага арасынан жөн отуруп калган жокпуз. Югосток боюнча жана паркта курулуш боюнча керектүү укук коргоо органдарына бардым, официал түрдө кат менен кайрылдык. Ушул укук ченемдик баа бериш боюнча. Ош шаарынын мэри Айтматов Кадырбаев. Ушул мэрге келер алдында эмелердин жардамына таянган, ушу Жалил Атамбаевдин таасирине таянган деген сөздөр бар да. Демек бул ага каршы иш кыла албайт деген сөздөр жүрөт. Жок, кечиресиз. Мен ошол мезгилде Ош шаардык кеңештин депутаты болгом. Шаардык кеңештин шайлоосуна да катышкам. Бул жерде депутаттар өздөрү чечим кабыл алышкан. Ал кишини мен мындай ачык айта алам. Мындай жөнөкөй эле шаарда жаран катары гана тааныйт, андан башка эч кандай жакын мамиле жок десем мен жаңылышпайм. Бирок бул маселеге мэрия чекит коюп, алы жетелерине ишенбегендер бар. Жалил Атамбаев бүт бардык жергиликтүү бийликти колго алып алган. Өз убагында СДПКга жардам берген материалдык жактан. Демек, Жалилдин артында жергиликтүү бийлик, парламентте отурган депутаттар, Ак үйдө отурган адистер бүт бардыгы булар бир тарап. Эл бул жакта болсо, булар элге каршы жүрүзүп аткан саясатчылар, политический саясатчылар деп коем. Вот бул ким? Жалил Атамбаев. Экинчиден, шаарда бүт мындай бош турган участка парктын бүт барын алып алган бул киши. Мындан тышкары паркка үй салган Атамбаевдин адамы делген ишкер Козубаев
Эманын жанындагы гараждардын жерин талашууда. Теми делами, которые здесь творятся в городе, мы шаардагы жасалып жаткан иштердин баарынын артында Жалил Атамбаев турат. Арызда ошонтө эле жаздык. Же ал президенттин фамилиясына жамынып иш кылып жатат, же бул жерде кандайдыр бир мамлекеттик көз боюмочулук болууда. Бул суу коргоочу жай болгонуна, мурда транспорт айдоочуларынын биримдигинин жери болгонуна карабастан, мында 500'ден ашуун гараж турганына карабай, кызыл китеп кайсы бир себептер менен Козуев Мамасалы деген кишиге катталып калган. Биз шаардык прокуратурага арыз жазып текшерүү жүрдү. Прокуратура кызыл китеп Козуевга мыйзамсыз берилгенин далилдеди. Анткени бул жер мамлекеттики. Козубаев менен байланыша алган жокпуз. Прокуратура бул иштер тергөөдө дегенден башка маалымат берген жок. Мындан тышкары Атамбаевке таандык келген Сулайман Тоонун этегиндеги кафе боюнча да талаш тартыш бир нече жылдан бери бүтпөй, убактылуу ижарага берилген кафенин жери мамлекетке кайтарылбай келет. Бирок Атамбаевдин атын баары укканы менен жүзүн көрүшкөн эмес. Телефон номерлерин тез-тез алмаштырып тургандыктан ал сырдуу кишинин өзү менен байланышуу мүмкүн болбоду. Интернетте да ал тууралуу такыр маалымат жок. Буга чейин көпчүлүк көрбөгөн эч бир маалымат каражаттарына чыга элек ал адамдын сүрөтүн араң таптык. Буга чейин Атамбаев мэрия, прокуратура сыяктуу бир катар мамлекеттик кызматтарга өз адамдарын койгонун, атургай парламенттеги КСДПчы депутат Акылбек Султановго жардам көрсөтүп депутат кылганын, мындан улам ага эч кимдин алы жетпесин айтып келишкен. Бирок Султанов айтылгандарды караманча четке кагат. Жалил Атамбаевдин адамдары дегенде келип заказ деп таймаңбесин. Мен Жалил, мен фамилиям Султанов. Ону Атамбаев болсо мен кандай анын адамы болуп калам? Танышсызбы ал киши менен? Ал киши менен мен байланышым жок. Ал сырттан ал кишини тааныйм мен. Мамилем жок мисалы үчүн. Депутат болуп да мен ал киши мага эмне? Мен үчүн депутаттыкка мени алып келип бул жерге киргизип, мен өзүм эч кимге кимдер менен келип, кимдер менен кирип, сокко киргендерим боюнча менин эмелерим бар, өзүм маалыматтарым бар. Анан эми ал Атамбаев Жалил деген ойордо азы да жок ал жерде. Жакында Атамекен фракциясы Ош аэропортундагы акча карактоо маселесин карап, буга аэропорт милициясын башкарган Атамбаев да жоопкерчилик алып кызматтан кетиши керектигин баса белгилеген. Атамбаевке Атамекендин алы жетеби, ал кызматтан кетсе мыйзамсыз курулуш курууда деген маселелер кандай чечилет, прокуратуранын текшерүүсү эмне менен бүтөт, күтө туралы. Баса Жалил Атамбаев менен президент Атамбаевдин туугандык байланышы жок. Биз ушуну менен кезектеги программабызды жыйынтыктайбыз. Кай жерде адилетсиздик, жемкорлукка жол берилген фактылар болсо бизге кайрылыңыздар. Эмки дүйшөмбү кечки 9:00 чейин саламатта туруңуздар.